Ассалому алейкум! Амансыздарбы, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, сак саламатсыздарбы? Биз кайрадан Орто Азиядагы эң популярдуу эс алуу борбору Байелге келдик. Бул Жалал Абад шаарында жайгашкан, жакшы билесиздер да. Азыр Байел банясы кайрадан жаңы форматта иштей баштаптыр. Мына бул жагында жаңы курулуш болуп атыптыр. Аквапарк курулуп жатыптыр, туугандар. Бүт оюн зоок борбору мына ушул жаңы зданияларда болот экен. Бул жерге келе турган болсоңуздар, көрүп турасыздар. Унаа коюучу жайлары кенен, негизи 5 кабаттан турган Байел эс алуу борборун азыркы учурда бүткүл Орто Азиялыктар жакшы билип калды. Алыскы Лейлектен, бул жагы Чоң Алай Чаткалдан, Ысык Көл, Талас, Нарындан, Бишкектен, керек болсо Өзбекстан, Казакстандан бери мына ушул Байел эс алуу борборуна келип эс алып жүрүшөт. Бул жерде мыкты шарт бар. Жагымдуу өзүнчө эле. Бүгүн кайрадан келип калдык, жаңы эле иштей баштаптыр. Көптөн бери бул жерде ачылбай ремонт жүрүп жаткан эле. Туурабы? Туура. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Сиз администраторсуз, э? Ооба. Атыңыз? Сыргак менин атым. Сыргак мырза. Канча күн болду ачылганына? 25-инде ачылганбыз, бүгүн 5-күнү иштеп атабыз. А, 5-күнү иштеп атасыздар. Ошо 3 күн болду мен укканыма. Ооба. Өзү канча эс алдыңыздар, канча ремонт болду? Биз орозодо жабылганбыз. Ошолдон бери ремонт болуп, түздөлүп, 4 айдын тегерегинде эс алып калдык. Ичинде жаңылыктар болдубу? Парлар оңдолуп, мындай. Ичинде бардык ремонттор жүргүзүлдү. Андан сырткары биз поварларды Москвадан алып келдик. О, машалла. Ошондой эле менюлар өзгөрдү, тамак аштар. Анан жанына өзүңөр көргөндөй стройка жүрүп атат. Ошол стройкада аквапарк, ошондой эле оюн зоок борбору ачылып атат. Сонун. Демек, жаңылык бар дең, а? Жаңылык бар. Жүрүң анда, бир катар көрүп чыгалы, жаңылыкты көрүп чыгалы. Мына Байел эс алуу борборуна келдик. Жүрүңүз, ака. Кире. Мен сизди ээрчийинчи, сиз эми администраторсуз, ака. Мен бүгүн эс алганы атайын Оштон келдим. Могул жерде дагы керектүү витаминдерден баштап, туугандар, зубный пасталарга чейин полностью мыломоющий каражаттарды алсаңыздар болот. Жүрүңүздөр. Кегиле, жигиттер, кире бергиле, кире бергиле. Силер коноксуңар. Кандайсыздар, акалар? Жакшысыздарбы? Жакшы эс алып чыктыңыздарбы? Машалла. Келиң, ака. Кош келипсиздер. Бисмилла рахмани рахим. Так, ассаламу алейкум. Кандайсыз, ака? Жакшысызбы? Иштер жакшыбы? Ден соолуктар жакшыбы? А, машалла. Бу Байел эс алуу борборунун аурасы эле башка да. Көрдүңүздөрбү? Саламатсызбы? Кандай? Жакшысызбы? Иштеп атасыздарбы? А, жакшы. Мына экинчи кабатта көрдүңүздөрбү? Жолборстор турат. Эликтер турат. Ошол жерде эс алып жүрөбүз. Келеректер, биздин каналды жаңы көргөндөр, бул эс алуу борборду билбегендер, ушул чыгарылышты аягына чейин көрүңүздөр. Тим эле укмуштуудай сыймыктана турган эс алуу борбору. Баары сонун. Мына магазин иштеп атабы, ака? Иштеп атат, ооба. Бүт самун сумун майда чүйдө бар да? Бар, бар. А, жакшы. Баары бар. Бияк ресепшн. Ресепшн. Бул жерден пулду ушул жака төлөп киребиз да? Төлөп, браслет алып, номер менен. Анан кире беребиз. Кире беребиз. Микрофонду бир аз жакыныраак кармайсыз. Быйыл вход 600 сомго көтөрүлдү. Э? 600 сом. 500 сом эле 100 сом көтөрүлдү. Ал азыр бардык нерсе кымбаттагына байланыштуу 100 сомго көтөрүлдү. Инфляцияны эске алдыңыздар. Ооба. Бирок ошондо дагы көп көтөрбөйлү деп, элге жеңилирээк болсун деп 100 эле сомго көтөрүлдү. Түшүнүктүү. Демек, Байел банясы жаңы 3 күндөн бери иштеп атыптыр. Жаңы ачылганда 600 сом менен иштей баштады. Жакшы. Урматтуу туугандар, мекендештер, эс алуучулар, угуп алдыңыздарбы? Келип мына жерде ресепшнда кассага сиздер 600 сомдон төлөп киресиздер. Анын ичине эмнелер кирет? Азыр мына Сыргак мырза өзү көрсөтүп берет, э? Ооба. Буюрса. Азыр көрсөтүп беребиз. Жүрүңүз анда. Кире бериңиз. Ушул жерден кассага акчаны төлөгөндөн кийин тетиги жерде номерлер турат. Номерлерден сиздерге атайын күрүштү берет, ошол номерге чечинип кийинесиздер. Канчадан бар? Канчадан батат негизи? 1000 адамга. 1000 адамга орун бар. Ооба. Бир моментте. Бир моментте. Машалла, көз тийбесин. Өтө сонун. Жүрүңүздөр. Самая лучшая баня в Средней Азии. Бул жак бизде. Биягы парикмахерский, а? Массаж парикмахерский. Бул жакта. Биякта массаж кызматы. Бул жакта массаж кызматы. Бул жагы парикмахерский. Парикмахерский. Ремонт жүрүп атат, азыр бүтүп калды уже. Машалла, жакшы. Жүрүңүз. Бул жака кирели. Бул жака Бир катар көрүп чыгабыз. Так, 500 сомдун ичинде эмнелер бар эле? 600 сомдун. 600 сомдун ичинде, кечиресиздер. Ичинде форма берилет, үстүнө шортасы, анан тапочка. Бул форма берилет 600 сомдун ичинде. Форма кайсы формалар? Алып көрсөтүп койсоңуз, мисалы, формага үстүнө эмне кийет, астына эмне кийет? Үстүнө бизде Сиз көрсөтүп койсоңуз, жигит. Үстүнө мындай футболка, бул көйнөк сыяктуу. Шорталар, авратты жапкан. Авратты жабат. Шорталар. Материал аябай жакшы, буга чейин биз келгенде кийип жүрчүбүз. Жагымдуу. Ушуну кийип, анан тамактануучу жайга кенен кесир чыкса болот, э? Булар баары алмашты, жаңыланып, жана кайра башынан тигилди. Тапочка берилет. Тапочка берилет бул жерде. А эгерде халат сураса, полотенце сураса? Халат, полотенце бул кошумча төлөнөт, э? Төлөнөт. Ал 600 сомго кирбейт. Жок. Ал ошол браслетке жазылып, ал жактан төлөнүп, чеги менен келип алынат. Түшүнүктүү. Демек, бул жерде мына көрүп турасыздар, 600 сомдун ичиндеги формаларды сиздерге тиешелүү формаларды берет. Анан бул жагына кирип кетесиздер. Бут кийимди да бул жака чечип киресиздер. Раздевалка. Раздевалка. Жүрүңүз. Бул жер бизде. Так. Раздевалка. Раздевалка. О! Бул жерде мына. Көрдүңүздөрбү мына? Эс алуучулар маза кылып атып турго, э? Караңыздар. Мынабы бир катар. Ооба. Биягы. Бул жагы. Бул экинчи катар дең, а? Экинчи катар, үчүнчү катар, бул жакта катарлар бар. Бүт деле катарлар бар. Көрдүңүздөрбү? Асты үстүнө чечине беришет, кийине беришет туугандар. Аябай сонун. Жакшы. Бул жагычы? Бул жагы дагы раздевалка. Бул жакта раздевалка. 1000 адамга бир моментте орун бар, туугандар. Жанагы жигиттер уже кириптир. Сонун э? Бардыгы иштеп атат. Фендер коюлган, а? Бардыгы коюлган, фендер иштейт. Азыр бардык нерсе иштеп атат бул жерде азыр. Түшүнүктүү. Жүрүңүз. Көрүп чыга берели. Тренажерный зал иштеп атабы? Тренажерный зал мына көрүп турганыңардай азыр ремонтту. Буюрса бул жер бүтүп. Биякта жаңыланыптыр да? Жаңыланып атат, баары жаңыланып атат. Жаңы тренажердик каражаттар коюлат окшойт, а дагы толукталып. Буюрса коюлат. Машалла, сонун. Биз түшүндүрүп коелу, биз азыр биринчи кабатта турабыз, э? Бул биринчи кабат, бул жак нолевой кабат, ну подвал. Бул жак баня. Парилка, баня, бассейн баары ушул астында. Парилка, баня, бассейн, жуунуучу кабат баардыгы астында. Биз астына түшө албайбыз. Бизде быйыл бул жакта дагы былтыр көргөн болсоңуздар, баягы русский парилка азыр бизде кеңейтилди. Чоңойтуп кеңейтилип, андан да мурдагыдан да чоң болуп, экинчи жагы кошулган. Бул жакта жаңылык. Азыр ал жакты дагы мүмкүнчүлүк болсо, уруксат берсе, бир катар тартып чыгабыз. Мына бул жерде баардыгы көрсөтүлгөн. Мисалы, биринчи кабатта эмне бар, экинчи кабатта мисалы намазканадан баштап детская комнатага чейин, үчүнчү кабат мисалы кафе, төртүнчү кабатта бильярд, вип кабиналар бүт баары жайгашкан. Негизгиси астыңкы кабаттан жогорку кабатка лифт менен каттоого болот, э? Болот. Түшүнүктүү. Жакшы. Бул жака жүрүңүз. Бир катар айланып чыгалы. Бул жер лифт бизде. Лифт менен экинчи кабатка чыксак болот. Экинчи, үчүнчү, төртүнчү кабатка чейин чыга бересиз. Чыга беребиз. Бул жак туалет. Ажаткана. Чечинип кийинүүчү жай. Ассалам алейкум. Эс алып атасызбы? Жок, биз ушул жерде иштейбиз. Ушул жерде иштейсиз, а? Жакшы. Бу акамчы кандайсыз? Иштер жакшы бекен? Микрофонду бериңизчи, бу акам кандай эс алып тур? Эс алып чыктыңызбы же эми кирип атасызбы? Эс алып чыктык, биз эртең менен келгенбиз биз. Эртең менен келгенсиз? Эртең менен келгенбиз бүгүн. Атайын дем алыш күнү кылдык эле. Кандай болду анан? Сонун аябай. Жактыбы? Өтө жакшы. Келиңиздер, эс алыңыздар. Банянын жакпаган жери жокпу, ака? Жок, сонун баня. Өтө жакшы. Жүдө зор. Каерден келдиңиз? Биз Жалал-Абадтан ушул жерден. Жалал-Абадтан, а, машалла. Жакшы эс алыңыз. Микрофонду алып аласыз, Сыргак мырза. Анча мынчасын кепке тартып, алардын дагы отзывдарын, ой пикирлерин. Биздин чечинүүчү жай. Ушул жака чечинип кийинүүчү жай, а? Жакшы. Ал жака кирбей. Экинчи кабатты көрө берели, э? Ооба, келиңиз, экинчи кабатты көрсөтөлү. Бул жактан эс алуу кабаты. Кабаты бул. Бул жерде бизде өзүнчө эле укмуш да бул жакча, туугандар. Караңыздар, биз жанагы киргенде ресепшн жанында коридорду көрсөтпөдүк беле. Тиги жолборстор, эликтер баары ушул жакта депчи. Аябай сонун. Азыр көпчүлүгү уже астында парда, үстүндө тамактануу жайында жүрөт окшойт, а? Ооба. Азыр бул жерге кечинде түшүшөт көбүнчө. Бул жер бизде VIP кабинка, эс алуу жайы. VIP гостиница? Гостиница. 15 адамга орун бар бул жерде. Бул жерде түнү менен жатып калса болот. Түнү менен жатып калса болот. Алыстан келгендер. Эртеси күнү саат 12ге чейин бул жер берилет. Канча сом пулу? 300 сом. 300 сомдон. 300 сом. Келиңиз, бул жакты. VIP гостиница. Эгерде алыстан келсеңиздер, ушул жерден орун аласыздар. Бир местаны 300 сомго аласыздар. Жатып кала бересиздер. Эртеси күнү саат 11-12ге чейин сиздердики. Болгон 300 сом, туугандар. Анеке. Сонунбу? Таптаза экен, а? Дагы Жакшы. бул жакта детский комната бар. Бул А, жерде баягы эле балдар ойной турган, балдар а? ойной турган жер. Андан ар жагы намазканасы бар. Жакшы. Көрдүңүздөрбү, туугандар? Мына балдар ойноочу аянтчасы аябай жылуу. Көрүп турасыздар, балдар ойношуна дагы бүт шартты түзүп койгон. Намазкана тиги жакта, э? Бул жакта намазкана. Женский день кайсы күнү? Женский день бизде экинчи күнү, вторник күнү, саат 10дон түнкү саат 12ге чейин. Эртең менен саат 10дон башталат, түнкү э? саат 12ге чейин женский день. Женский день. Түшүнүктүү. Ушул нерсени эске алып коесуздар, туугандар. Аялдар, сиздер вторник күнү келесиздер. Намазкана бар эркектер үчүн, аялдар үчүн деле. Эми аялдар женский день күнү иштейт. Намазкана. Мына намазкана жай намаздары менен баары сонун. Машалла, көз тийбесин. Аябай жакшы да. Байыл банясына келип эле ушул жерде эс ала бергиң келет. Биз айтып аткан жан жаныбарлардын катырылган варианты бул жерде мына Бул коюлуп жакта турат. да балыктар да бар. Балыктар бар, а, мынанын Тирүү ичинде, балыктар, тирүү балыктар. Тирүү балыктар бар. Өзүнчө эле бир укмуш. Мыналарда отуруп алып эс аласың. Бул да өзүнчө бир укмуш. Бунун Жакшы. ичинде атайын баягы телефон менен сүйлөшкөнгө арналган баягы Палаткалар помеха бар. болбойт. Палаткалар бар. Андан сырткары Шахматтар. мына шахмат, шашкилер коюлган. Келип эми жамаат менен ушул жерде эс ала берсеңиздер болот. Мынанын ичинде мына балыктар жүрөт, э? Ооба. Мына акаларым да маза кылып эс алып атат. Могу балыктарды карасаңыздар, туугандар. Көрүп атасыздарбы? Балыктар ушинтип сүзүп жүрөт да. Аябай сонун эс алганга. Бул жакта эмне? Андан кийин бул жер кинозал бизде. Кинозал. Кинозал. Мына бул Кинотеатр, а, бул жагы? Ооба, заманбап дивандар менен, отургучтар менен, ошондой эле кинозал. О, жатат го экен маза кылып, а? Жакшы. Кино пино көрсө болот. Болот. Азыр эми сәл кечирээк башталат, а? Азыр кичинеден кийин башталат азыр. Баардыгы эс алып атат. Азыр шам да келди, көзүм. Караңгы, эми киргенде келдик. Бул жагы жанагы пардан көтөрүлүп чыкканда прямой ушул жак менен көтөрүлүп Бул чыкса болот, жактан а? чыкса болот, ооба. Жакшы. Акалар, кандай эс алып атасыздар? Жакшыбы? Жакшы. Каяктан келдиңиз? Ушул жерден эле алабыз. Жалал Абадтан, а? Жалал Абадтын өзүнөн. Байыл кандай болуптур? Былтыркыдан да жакшыбы? Абдан сонун болуптур. Мен өзү быйыл, былтыр келген эмесмин, быйыл биринчи жолу келдим. А, биринчи жолу келдиңиз? Ооба, биринчи жолу келдим. Кандай экен? Өтө сонун. Башка баняларга салыштырып көрүп атасызбы? Салыштырыш мүмкүн эмес го дейм. Жакшы. Өтө сонун. Машалла. Көз тийбесин, а? Жакшы эле болсо болду. Жакшы эс алыңыздар. Рахмат. Акчасы устраивает? 600 сом. Өтө сонун. Болду. Бул жак бизде эс алуу бөлмөсү. Баягында эс алуу бөлмөсү, а? Ооба, бул жерге Комната отдыха. Бул жер бизде бекер, ошол 600 сомдун ичине кирет. Эс ала берет. Эс ала берет бул жерде. Ошо жанагы айткандай, тиги жакта эми VIP гостиница болуп атат. Биягы эми общий. Ооба, бул жер Бир местаны алып калса, ээлеп калса, эртеси күнү саат 12ге чейин боло берет. Жок, ал 24 саатка боло берет. 24 саат. Ооба, 24 саатка чейин, кирген убакыттан баштап 24 саатка чейин эс алып жатса боло берет. Жакшы. Мына көрдүңүздөрбү? Аябай сонун. Мынтип жаткырып алып, маза кылып чалкалап уктаганга жакшы. Аябай сонун. Бул жакта канча место бар? Бул жерде 30 место бар. 30 место, э? 30 место бар. Негизи бул баняны, бул эс алуу борборун мен аябай жакшы билем. Ошондой болсо дагы кайрадан бир катар жаңы көрүүчүлөргө көрсөтүп коюуну туура көрүп жатам. Мына агаларым, мына азыр эле көрсөтүп өттүк эле, шахмат, шашкинин ордуна келип, эми оюнду баштап атыптыр. Ака, кандай эс алып атасыз? Жакшыбы? Каерден келдиңиз? Өзгөндөн. Өзгөндөн келдиңиз? Өзгөндөн келдим. Кандай болуп атат анан? Бул баня жактыбы, ака? Баня жакты да. Жакты. Эмнеси жакты, ака? Баары жайында, таза, биринчиден, экинчиден. Микрофонду алып келсеңиз, ака. Биринчиден, я без микрофондо сүйлөп коеюн. Эң жакшы жери биринчи тазалык экен. Тазалык. Суулары, эс алыш менен. Парычы? Пары вообще үч жолу, үч жолдон түшүп атабыз тынбай. Машалла. Сон. Көз тийбесин. Рахмат. Келиңиз. Кимди сөзгө тартсам, микрофонду берип турасыз, а? Сыргак мырза. Так, бир нерсени эскертип коелу. Мына жерде жазылып турат. Эгерде аялдар күнү балдарыңыздарды алып келе турган болсоңуздар, 3 жашка чейинки балдарды алып келбеңиздер. Бул аялдар үчүн. Бул эскертүүнү сөзсүз түрдө айтып коюшубуз керек, э? Эми кафеге көтөрүлөбүз. Жогорку кабат. Кафе, ресторан, чайкана, э? Ооба. Бул жерде, Сыргак мырза, кандай кылса болот? Кой пиширтип заказ берсе болобу? Болот. Черный касса өткөрөбүз, наркы. Черный касса. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Бул жерден баштайлы сиз менен анан. Так, чекеден баштайлы, э? Курилка комната, тамеки чеккендер үчүн. Тамеки чегүүчүлөр үчүн, э? Тамеки чекпегиле, бирок ден соолукка зыян. Эми баары чеккендер бар да, алар үчүн да шарт түзүп койгон. Ошол бул жерде, мына бул жерде кой бышыртса, тоок бышыртса. Охо, туугандар, э, кайра кайра эле көргөн сайын эле суктана бересиң да. Ушул Байэл эс алуу борборунун ресторанын караңыздар, кандай гана сонун жасалган, көрдүңүздөрбү? Укмуш тим эле. Эс алуу борборунун ушул кабатынын ортосунда мынандай боз үй тигип койгон сиздер үчүн. Ал жерге дагы кирип, тамактанып, отуруп, эс алып чыкса болот. Повар жаңы келген дедиңиз, э? Повар жаңы келген. Быйыл поварларды Москвадан алып келдик. Мына 4 күндөн, 5 күндөн баштап иштешип башташты. Москвадан келди? Москвадан келди. Тамактар мурдага караганда өзгөрдүбү? Өзгөрдү. Тамактар, жаңы тамактар бизде менюда Чыкты. Чыкты. Ошондой эле былтыркыдан дагы өтө жакшы тамактар жасашып атат азыр. Машалла, сонун. Аш заказ кылсак болот? Аш заказ кылса болот, ошондой эле порционный заказ кылсак да болот. Ошондой эле кой бышырабыз, тоок бышырабыз, үндүк бышырабыз, баарын. Баары болот? Боло берет. Анча мынча черный кассадан баштап, анча мынча майда чүйдө мааракеге чейин өткөрсөк боло берет экен, туурабы? Өткөрөбүз, ооба. Абдан жакшы, сонун. Мына жерде көрдүңүздөрбү, төрт адамдык, алты адамдык, сегиз адамдык ушундай орундуктар бар. Каалаган жерден орун алып, сиздер официанттарды чакырып, заказ берсеңиздер болот. Менюларын көтөрүп келишет да. Көрсөк болобу менюну? Менюну алып кел. Жаңы тамак түрлөрү кирди деп атат. Менюну көрүп коелучу. Кана, ачыңчы. Так. Бизде тейлөө акысы 10% болот. Микрофон жакын кармап. Аны дагы эскертип кетишибиз керек. Ошондой эле салаттар жаңы кирди бизде. Биринчи тамактар жаңы кирди. Ошондой эле бизде экинчи тамактар да жаңы кирди быйыл. Жаңы кирди, да? Беш бармак, курица табака, стейк куриный, мясо по китайски, фрикасе с курицей дейт. Лагман, манты, картофель, гречка, рис, казан кебаб, стейк рибай, шейка баранина, крылышки. Көп экен, а? Ооба. Анча мынчасына тилим да келбей калды, чынын айтайын. Жакшы. Өтө жакшы. Мына орундуктарды карап коюңуздар, өтө сонун. Балдар үчүн деле. Э, кандайсыздар анан? Иштер жакшыбы? Мороженое жеп маза кылып атасыздар. Так, өзүңүздү тааныштырып коюңчу, ака. Биз Өзгөндөн келдик. Өзгөндөн? Ооба, Өзгөндөн бүгүн. Атайын убакыт бөлүп келипсиздер Ооба, да? атайын убакыт бөлүп келдик. Жөрөлөр менен келдиңизби? Ооба, жөрөлөр менен. Аябай сонун экен, жакшы. Жакшы. Жагып атат. Атабыз, ооба. А мурда да келген белеңиз? Ооба, мурда да келгенбиз. Канча болду келгениңизге? Канча саат болду? 1-2 саат болуп калды. 2 саат болду, а? Түнү менен каласыздарбы эми? Буюрса, калабыз түнү менен. Буюрса, мен да калам. Бүгүн бир иштей эле бербей, өзүбүздү хам карайлы, же салайлычы, ака, а? Ооба, туура. Эмне дедиңиз, ака? Ооба, туура. Жакшы Туура. экен. Убакыт болсо, жумасына бир күн ар бир адам келип турганы дурус да. Эми убакыт болбосо, бир айда бир сөзсүз келип турганыбыз абдан жакшы. Мороженоосу жакшы бекен? Жакшы экен, сонун экен мороженоосу. Мороженону хам жейбиз, париться этебиз, бирге чогуу болобуз түнү менен. Кудай буюрса. Демек, бул агаларыма жагыптыр. Мен мына нерсени сиздерге көрсөтүп коеюнчу. Көп жерде жок, мына тукумча деп коет муну. Бул ичине кирип, маза кылып, телефондо сүйлөшүп отурсаң, телефон карап отурсаң, WhatsAppта жазышсаң, өзүнчө эле бир башкача укмуш, э? Ооба. Эми сизге кабинкаларды көрсөтөйүн кийинки А, кабатта. Кабинкалар бар дең. Ооба, Мына кабинкалар. боз үйдү көрсөтүп коеюнчу, ака, сураныч. Келиңиз. А, боз үйдү сөзсүз түрдө көрсөтүп коюш керек. Караңыздар мына. Өзүнчө эле бир укмуш, сонун да. Караңыздар, туугандар. Мына боз үйдү караңыздар. Мынабу жети канатпы, беш канатпы, аябай чоң боз үй. Эгерде кандайдыр бир конокторуңуздар болуп калса дагы, коркпой алып келе берсеңиздер болот. Көп адам батат. Бу жерге бир 30 адам кенен батат да. Аябай сонун. Жакшы. Эми сиз менен кийинки кабатка көтөрүлөбүз. Үстүндө кабиналарды көрүп коелу, а? Кабиналарды. Канча кабина бар, ака? Бизде баары тогуз кабина бар. Тогуз кабина. Тогуз кабина. Алардын ар бири адамдын санына карата биз киргизебиз. Адам санына карап кете берет. Эң чоңу канча адам батат? Эң чоңу 40 адамга чейин батат. 40 адамга чейин батат деңиз. Азыр сизге көрсөтөбүз аны. Жакшы. Мына көрдүңүздөрбү? Биз жогорку кабатка чыктык. Кааласаңыздар, кабиналарды деле көрсөтүп коелу. Эми азыр жакын жаңы ачылгандыгына байланыштуу көпчүлүгүңүздөр билбей турушуңуздар да мүмкүн. Кээ бир кабиналар мынандай бош. Мына таза тыккан боюнча турат. Мына канча адам батат эми? Бул жерге 12 адам, 15 адамга чейин отурса болот. 12 адам, 15 адамга чейин батса болот. Бул жакта Вип кабина да бар эле, э? Вип кабинаны көрсөтөйүн сизге. Вип кабинаны көрсөтүп коелу, туугандар. Былтыр бир коноктор менен, устаздар менен ушул жакта отурдук эле. Былтыркы жылычы. Келиңиз. Коноктор жокпу? Жок. Азыр Бүгүн бош экен, э? Бүгүн бош. Уяттуу конокторду ушул жака алып келсеңиздер болот, туугандар. Көрдүңүздөрбү, мына? Укмуш жасап койгон. Канча адам батат бул жерге? Бул жер өзү 12 адамга ылайыкталган. 12 адам батат, э? 14 адам, 16 адамга чейин отургуза беребиз. Боло берет. Аябай жакшы. Тейлөө сонун да бул жердечи. Азыр эми повар жаңы келиптир, тем более бар жогу жакшы болуп Азыр калыптыр. Бизде кабинкалар пока иштебей турат. Иштеп атат. Азыр Адам азыраак жаңы да? ачылган, адам азыраак, биз Жаңы ачылды да. иштетпей туруп. Ооба. Эми ремонт болгондугуна байланыштуу орозодон бери иштебей атты эле. Кайра иштеп баштады. А бул жакта кишилер бар экен, э? Кишилер бар экен. Жакшы, мына. Көрдүңүздөрбү, туугандар? Баняга кирип кетиптир. Аябай Бул сонун. жак тапчандар бар, үч тапчаныбыз бар. Бул жерде. Тапчандар бар. Каалагандар тапчанга деле отурат да. Ооба, тапчанда мына. Мына тапчандар. Караңыздар. Салам алейкум, акелер. Кандай болуп атат, акелер? Эс алуу жакшыбы? Ака. Кудай арканын жатышындай жатасыз го, ака. Жакшыбы эс алуу? Жакшы, жакшы. Сонун, каерден келдиңиз? Ушу Жалал Абаддын өзүнөн эле. Кайгыраевден болобуз. Көп келесизби? Ооба. Жакшы, а, баня, а? Жакшы, рахмат. Ушундай. А? Номер 1. Жакшы да. Келгин келе келе берет. Сиз го бу жерде экенсиз, ака. Бу акаларымчы? Кандай эс алып атасыздар, ака? Бир ой пикирлериңиздерди айтыңыздар, ака. Ака, сүйлөп коюңузчу кичине. Ассаламу алейкум. Жакшы, жакшы баня, келгиле. Эс алуу жакшы, баары сонун, ойдогудай. Удобстволору жакшы. Достор менен келипсиздер да? Достор, коллектив менен. Машалла. Ушу коллектив чогуу иштешкен. Не заказ бердиңиздер? Ашпы, Аш. жаркөппү, эмне? Плов. Плов. Жакшы. Ошону жеп. Сонун. Канча болду келгениңиздерге? 4 саат болуп калдык. 4 саат болду. Канча жолу парга түштүңүз? Үч жолу түшүп чыктык уже. Пары кандай болуп калыптыр? Пар жакшы, былтыркыдан жакшы быйыл. Жакшы дейм. Ооба. Парщик бар экен? Бар, бар, парщик. Болду. Бар, Азыр түшөбүз, акелер, а? Кудай Кудай кааласа. Өзүң чаап бербесем. Келиңиз эми. Бул жак биздин кабиналардын эң чоңу, баягы сизге айтып аткан 40 адамга чейин Баягы, батырат деген чоң 40 адам кабинка батабы ушул. ушуга? 40 адам батырса болот бул жерге. Мына эң чоң коллектив бата турган вип кабина караокелер менен, мына караңыздар, туугандар. Бул да өзүнчө бир жакшынакай шарт. Бул жак биздин бильярд. Бильярд күйөрмандар үчүн. Бильярд бул жак. Бүгүн таш кылдырат экенбиз да биз. Буюрса. Бир досум экөөбүз чогуу келдик эле. Как раз бош экен. Негизи могу бош болчу эмес эле, туугандар. Азыр эми көпчүлүгү билбей атат да. Ошон үчүн бул маалыматты жеткирип коелу сиздерге. Мына эки бильярд столу коюлган. Кийлери, таштары баары жакшыбы? Баары жакшы. Баары кийлердин баардыгы жаңыланып, ремонт болуп, уже быйыл кайра баштан иштеп баштады. Столдор жакшы, э? Столдор жакшы. Былтыр бир эки таш атканмын мен бул жерде. Мына кийлери, таштары баары турат. Өтө сонун. Ушул да эми үстүңкү кабаты, вип кабина, сөрү, тапчан, астыңкы боз үй, баардыгы ушул шарт. Туурабы? Ооба. Өтө сонун. Демек, сиздер, Сыргак мырза, ар күнү иштейсиздер. Ар күнү иштейбиз биз. Без 24 выходной, а? Выходной жок. Бир гана ошол экинчи күнү женский день. Ал 10дон 12ге чейин, 12ден кийин кайра эркектер кире берсе боло берет. Боло берет. 600 сом төлөп киргенден кийин канча саат жүрүш керек? Канча саат 24 жүргөнгө? саатка. Ал 24 24 саатка 600 сом. Кирген Я 2 күн жүрөм, мен 48 саат жүрөм десе, эртеси күнү кайра 600 сом төлөп чыгып, төлөп коюп, кайра кирип жүрө берет, а? Жүрө берет. Ушундайлар да бар да. Бар. 2 күн, 3 күн жүргөн, эс алып жүргөндөр бар. Ага баардык шарттар бар бизде. 2-3 күн эс алганга массажынан баштап, пилинг, баардык нерселер бар ылдыйда. Бардыгы бар. Баары бар. Камера наблюдениялар бар жакта иштейт, а? Баардык жерде иштейт. Эми кээде телефондорду столдун үстүнө коюп Ооба. коюшубуз мүмкүн. Эми буюмдарга мындай коопсуз болуш үчүн да. Ооба, баардык камералар иштейт. Иштейт. Лифт иштейт мына. Лифт иштейт. Көрдүңүздөрбү? Ушул кабаттан баштап биринчи кабатка чейин лифт үч кабатта выз выз иштеп турат, буюрса, э? Кудай буюрса. Бир парды көрбөймүнбү, ака? Макул. Кандай дейсиз, а? Ылдыйга түшүп, э? Макул. Уруксат берсеңиз. Негизи ал жака түшкөнгө уруксат эмес. Мен эми мына суранып сиздер үчүн уруксат алып атам. Азыр ылдыйга түшүп, бассейнди да бир көрсөтүп коеюн. Адамдар кандай эс алып жатат. Эми ал жерде анча мынча авратын жаппай жүрүшү мүмкүн эми эркектер. Туура түшүнөсүздөр. Көрсөтүп коюуга мен милдеттүүмүн. Эми биз нулевой кабатка түшөлү. Бассейн, пилинг, финский парилка, душ, хаммам пар, влажная парилка, русская парилка, соляная комната бар, баардыгы ушул жакта туруп атат. Азыр ылдыйга түшөбүз. Жүрүңүз эми. Келиңиз. Көрүп чыгалы. Так, жакшы. Секин ылдыйга түшөлүчү. Бир катар көрүп чыгалы, э? Бул жак бизден пар, бизден Мына. ушул. Астыңкы кабат, парлардын баары ушул жакта. Мынау баягы муздак бассейн, а? Муздак бассейн бул. Бул жактан Пардан чыгып эле сразу секирет. Бул жактан парилкадан чыккандан кийин сразу бул жака секирип, муздак Охо, секирсе сонун э. База кылып атат. Кирип, ичин да тартып көрсөңүз болот. Быйыл чоңойтуп Камерам буу болуп кетпейби экен, а? Кириң, ака, кириң. Өхө, кандайсыз, ака? Азыр келем. Камерам ысып кетпесин эми ака. Охо, нор жагына чейин кошулуп кетиптир го, э. О, нор жагын караңыздар. Вообще сонун. Кеңейип кетиптир го, э? Ооба, кеңейтип, быйыл жаңылык ушул чоң. Кирип чыгайынчы эми ушундай, а? Мына, парды көрүп атасыздарбы? Аябай кеңейип кетиптир. Сонунбу? Сонун. Жакшы болсун, ака. Ишиңизге ийгилик. Биякты дагы кыдырып көрсөтүп коелу. Биякта пилинг жайлар, а? Пилинг жайлар бул жер. Жышып берет. Жышып берет. Так. Биягы бассейн. Бассейн. Мына жактарда отуруп жуунушат, а? Бул жерде отуруп жуунушат. Анан биз бул андагы бир өзгөчөлүгүн айтып кетейин. Бул парилканы чоңойтконубуздун себеби, былтыр адам көп болуп батпай, ошого быйыл кеңейттик. Эми 1000 адам келип атса, элестетиңиз. Чынында ошол чоң Жакшы. жана болот. Анан мен бир нерсени айтып коеюн, туугандар. Мына бул астындагы кафелди караңыздар. Бул матовый, өзгөчө бир башкача кафель, башка жерде жок. Тайылбайсың, жакшы жүрөсүң да. Ушул нерсени айтып коелу. Парды эмне менен жууп атасыздар? Жууп атасыздарбы? Парды күндө жуушат, ал мята колдонобуз. Ошондой эле Былтыркыдай спирт менен жууп атасыздарбы? Спирт менен жууп атат обязательно. Ал спирт обязательно, азыр биздин баардык санитарный нормалар менен кылабыз. Салам алейкум. Иштер жакшыбы? Эс алуу кандай болуп атат? Маза жатат мына акелар эме. Бул жак Караңыздар. Бул жерде бассейн сонунда. Бассейн узундугу канча эле? 20 метр беле? 22 метр. Жыргап атышат. Ох, секирип биргим келип атат го. Секирип. Караңыздар. Жаш балдар да жыргап атышат. Жаш балдар демекчи, Сыргак мырза, жаш балдарга төлөм канча сом? Жаш балдарга 300 сомдон. 300 сом. 15 жашка чейин 300 сом. 15 жашка чейин 300 сом. Демек, 50% скидкасы бар экен. Катуу эскертүү: бассейнде душтан кийин, бассейнге душтан кийин түшүңүздөр дейт. Антпесе штраф салынат. Джакузилер деле бар мына бул жакта эс алып аткандар. Көрүп атасыздар, могул жакта дагы бар. Эми агалар түшүп атат экен. Аларды тынчсыздандырбай эле коеюн. Чай кандай болуп атат, ака? Чай. Чай, азыр биз чайды азыр башка кошуп атабыз бул жакка. Ошол жакта чоңойтуп, кеңейтип, чай буюрса 3-4 күндөн кийин уже чай бул жака өтүп, башка болот. Могул эшиктен киребиз. Ошол жака кирип, анан азыр ремонт жүрүп атат. Ремонт жүрүп атат. Ремонт жүрүп атат. Уже Дагы толукталат тең, а? Ооба. Сонун. Бул жакты чайды өткөргөнүбүздүн себеби, бул жакты кичине кеңейттик. Бул жакта да жуунуп, жуунганга кеңейтипсиздер да? Ооба, душтарды коштук. Мына жака дагы душтар кошулуп калыптыр. Мында бул жерде да отуруп чай ичет элек да биз. Жакшы. Канча түр пар бар? 5 түр бар бизде. Бул хамам турецкий бизде. Биягы турецкий хамам пар. Хамам турецкий. Бул влажный парилка. Буу пар деп коебуз. Буу пар. Баягы туздун буусу ушул жакта. Буга киргениңизде туман ичичи. Кирип кетти ана, көрдүңүзбү? Андан кийинки бул жер туз комната. Туз комната. Туз бар дең, а? Туз бар. Жакшы. Биягы ажаткана. Ажаткана. Бул финский парилка. Финская парилка. Финская парилка. Бул былтыркыдай эле иштеп атабы? Бул былтыркыдай эле иштеп атат. Ушуягы жакшы негизи. Ушул да жумшак да, туугандар. Ачып көрөйүнчү. А биякта ысык экен, мына, көрдүңүздөрбү? А бияк башка, өзгөрүп кетиптир бияктагы. Жакшы, өтө сонун. Мен эми колдон келишинче көрсөттүм. Сыргак мырза, астыңкы кабатка, жуунуучу жайга да уруксат бергениңиз үчүн мен сизге ыраазычылык билдирем. Бир катар маалыматты элге жеткирип коелу дедик. Рахмат. Дагы ушинтип иштей бериңиздер. Рахмат. Мен да тердеп чыктым, эми чыгайын дагы, номерге чечинип түшүп. Бүгүн мен да эс алайын. Кетишиңиз. Уруксат бериңиз, а? Эс алып кетиңиз. Жакшы, кана, кош келдиңиздер, элдер. Алейкум ассалам, кандайсыздар, иштер жакшыбы? Бул акелерим келатыптыр да. Жакшы эс алыңыздар, азыр чогуу эс алабыз, машалла. Мен анда жыйынтыктайм. Келиңиздер, баарыңыздарды мына ушул Байэл эс алуу борборунда күтөм. Биз менен чогуу болуңуздар. Мен кайра ресепшнга чыгып туруп, азыр номер алайын дагы, анан кирип эс алайын, туугандар. Ассалам алейкум. Оппа, биз менен чогуу болуңуздар, биздин каналды көрүп туруңуздар. Тез кабар каналы ар дайым жакшылыктын жарчысы, жагымдуу маалыматтарды гана чагылдырып, сиздерге жеткирип турмакчы. Ар дайым биздин канал менен бирге болуңуздар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар, туугандар. Байэл сиздерди күтөт, эң жакшы баня. Аман болуңуз, байке. Аман болуңуз сиз дагы. Мага бир номер, бир ключ берип коесуз, а?